Özgün rayonun Toktogul aylındagı Düşönkul Şopokov orto mektebinin eski imaratının avalı. 1969 yılı sağanchılarga jatakana katarı kurulgan imarat jalpı bilim berүү уясы катары пайдалануунун талаптарына жооп бербесе дагы балдар окуп билим алып келишкен. 2019 жылы мектепте өрт кырсыгы катталып толугу менен күйүп кеткен. Ашар жолу менен курулган бул кошумча имаратта 300'den ашуу окуучу билим алып келишүүдө. Bizde göygöy jaratkan jerimiz mugalimdердин отура турган усулканасы жок. Балдар шашка чайын ичкен маалда ошол от жаккан контейнерде отуруп алып ичип атышат. Үчмөн айрыкча мына кыштын күндөрү эрте менен саат 8'de сабак башталгандыктан ата-энелер балдарын кыштын күнү алып келип, кечкисин саат 6'da алып кеткендигинен балдардын алып келүүсүн ата-энелер кыйгалып эң көйгөйлүү маселе жаратып жатат. Орто мектептин жаңы имаратынын курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Курулуучулар нөөмөт менен алмашып, өз учурунда мектепти пайдаланууга тапшыруунун аракетин көрүшүүдө. Былтыркы жылы курулушу башталган билим берүү мекемеси 225 орунду. 2 кабаттан турган бул орто мектеп бардык шарттар менен курулууда. Быйылкы жылы мамлекет тарабынан бөлүнгөн акча каражаты курулуучуларга жетип, анын курулушу бүтүп пайдаланууга берилиши күтүлүүдө. Учурда курулуш иштери кызуу жүрүп, сапаты текшерилип, талаптар коюлду. Мына азыркы учурда үстүн жабуу алдында турабыз. Үстүн жаба баштадык. Кровляны бүтүп, кийинки спортзалды, пристройканы. Бул жерде заманбап мектеп курулуп атат да. Мисалы үчүн класстары бөлөк, лабораториясы бөлөк. Ашканасы бар, актовый залдары бар. Куржок өтүүчү атайын класстары бар, өзүнчө бөлмөлөр. Ошондой эле кыздар жана балдар бөлөк-бөлөк жуунуучу жайы бар, спорт залы менен. Азыркы заманга ылайыктуу жакшы мектеп өткөрүлүп атат. Ал эми Жыланды айылындагы бала бакчанын курулушунун бүтүшүн жергиликтүүлөр күтүшүүдө. Анткени айылда буга чейин бала бакча жок болуп, жергиликтүүлөр бир топ түйшүк тартып келишкен. Ал эми бала бакчага бара турган балдардын да саны көбөйүп, кезекке тургандар жылдан жылга көбөйүшүдө. Учурда 75 орундуу бала бакчанын курулушу иштери кызуу жүрүп, мында 15'ке жакын кызматкерлер иштешүүдө. Азыркы убакта жумуш кызуу жүрүп жатат, жумуштун бир 70% аткарылды. Ичкеридеги жумуштар почти 90%ке бүттү. Азыр сыртында от жагуучу жай, тараткана, септик резервуарларды болсок, иш толук бүтөт. Азыркы убакта бизде объектте бир 14 бала иштеп атышат. Обделка иштери колдору калып. Бүгүнкү күнгө акча каражаты бизге 100% чечилип берилген. Быйылкы жылы Ош облусу боюнча былтыркы жылкы курулуш объектилерин кошкондо жалпы 38 жерде курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Анын ичинде курулушу токтоп турган объектилер да бар. Учурда ал курулуштарды бүткөрүү тапшырмалары берилди. Мектеп, бала бакча, спорт залы жана таза суу объектилеринин бүткөрүлүшү каралууда. Азыркы күндө сунушубуз ошол 19 объект. 19 объектте азыр финансирование үзүлтүк учурбай өз убагында бере турабыз да, ушул объектилерди тапшыруубуз деген бизде ниеттерибиз бар азыр. Азыркы биз тараптан ушу өзүбүздүн ар бир райондордо көзөмөлдөөчү адистерибизди иштеп жатат. Сапаттарын арк суурет контрол менен биргеликте автордун назор биргеликте назор жүрүп жатат. Андан сырткары учурда Ош облусунда 13 таза суу объектилеринде курулуш иштери жүрүүдө. Анын ичинен 5 таза суунун курулушун быйылкы жылы бүткөрүү пландалууда. Ошондой эле 6 мектепте капиталдык ремонттоо иштери жүрүүдө. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.